Бишкек командасы кандай команда экен? Оюн жакшы болду. Мына, Бишкек команда дагы сборныйго терилип келген команда, күчтүү команда экен. Ошо буйрук бизде экен, биз жеңиш бизге, Алла Таала бизге ооматкан экен, биз утуп алдык. Сиздердин командада бул жаңы оюнчуларды кайсы оюн командалардан, кайсы жерден терип келдиңиздер да чогултуп? Эми биздин командадан Достуктун балдарынан алты бала бар. Калган жаш балдар Оштон терип келдик. Ошто өзгөндө Көлдүк деген команда бар, күчтүү команда. А Көлдүк командасында үч бала бар. Кара Кулжадан бар. Ошо жаш балдар терип келгенбиз. Байтур кандайча сиздерде ойноп калды? Эми Байтур бир дос баланыкы. Оюнга сурап келдик. Оюнга эле сурап. Оюнга эле сурап келдик. Сизди болсо Тумарды сатып алды дейт. Мындан ары Тумар менен чыгасызбы? Чоң рахмат. Эми Тумарды сатып алдым, эми кичине эти арыгыраак экен, эми багып көрөбүз эми буюрса. Кандай ат экен Тумар? Тумар орто ат экен. Эртеңки финалга Сары Өзөн командасы менен чыгып калдыңыздар. Команда тууралуу эмне деп айта аласыздар? Эми Сары Өзөн командасы аябай жакшы состав келиптир. Аттары мыкты экен, көрүңүздөр. Эми биздин аттарыбыз кичине жаңы аттар көп. Эми ойнойбуз, аракет кылабыз. Эми спорт күчтүүсү утат. Негизи сиздер баягы көбүрөөк да оюн ойноп калдыңыздар окшойт да бул финалга чыккан командалардын арасынан. Кечээ да эки оюн ойноп калдыңыздар. Атыңыздар көбүрөөк чарчап калган жокпу? Ооба, көрдүңүздөр, биз аябай көп ойноп калдык. Аттарыбыз уже болбой эле калды уже. Аттарыбыз баспай эле калды. Аран эле жүрүштү. Эми эртең финалда кандай болот, эми көрөбүз эми. Буйрук. Эмне, Байтурду ар кимиси эле алмашып минип атат. Сиз дагы, Манас дагы иши эмнеге мындай чечим болуп атат да оюн жүрүшүндө? Эми бул биздин командадан көрүп атасыздар, 12 аттан алты эле ат ойноп атат бизденчи. Калган аттарыбыз эми бүт жаңы аттар болбой атат. Ошо алты ат, алты эле атка күч келип атат. Эми ошону минебиз, анан кайсын минет элек. Байтур командага шашылыш эле келип калган окшойт, э? Иә. Байтур командага шашылыш эле келип калды окшойт, э? Ооба. Эми бул турнирге бир жума калганда эле ырастандык биз. Аттарыбыз көп, аттар айгырда болуп калды. Анан ар жерден ат чогултуп келдик, Байтурду сурап келдик. Дагы бир эки байкелерибиз ат берди. Ошентип келдик чогулуп. Мейлиңиздер, ийгилик сиздерге эртеңки оюндарга.